Мына, туугандар, эки тиш, көрүңүздөр, мына эки тиш кунаажындар, тишинен дагы билсеңиздер болот. Мына, шашпай көрсөтүп беребиз. Мына, эки тиш экен. Болду, кое бере бер. Кана, алдыда дагы тиги экөөнү дагы көргөзүп берели, туугандар, сиздер үчүн. Мына, буну дагы көрөлү. Ачты, мына, эки тиш, туугандар. Кана, оппа, шашпа, шашпа. Мынакей, мына эки тиш экен. Болду, кое бер. Эки тиш, туугандар, көрдүңүздөр, э? Андан кийин муну көрөбүз. Мына, андан кийинки үчүнчүбүз. Мына, тиши эки тиш, мына, таза кунаажындар, туугандар, баардыгы семиз. Булар откормдо турган. Канча ай турган? 7-8 ай. 7-8 ай кочкорлор булар баардыгы. Азыр мунун 20 литр сүтү бар. 20 литр сүтү бар. Келип саап көрүп, эмне кылса болот. Алса болот. Кана, жетелечи, желиндерин көрсөтөйлү. Мынакей, өтө чоң желин экен, э? 20 литр сүтү бар. Азыр саалган да просто, э, байке? Ооба. Азыр саалынган. Аппаратта сайыз, э, негизи? Аппаратта сайм. Колдо деле сааса болот. Колдо деле болсун, саасы. Тең иштейт, э? Төртөө тең иштейт. Мынакей, көрүңүздөр, мына сүт каналдарын көрүңүздөр. Кана, аралыктары дагы кенен кенен экен, выз выз чыгат турбайбы. Мынакей, охо, мына, достор, болду баазы. Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 11-июнь 2025-жыл. Алдыда, туугандар, үч баш. Мынакей, жалпы саны голштин, биринчи туут, 7,5 ай, 8,5 ай бооз. Ушулар сатылат, туугандар. Мынакей, артынан да көргөзөйлү, желиндерин коюп коюптур. Мынакей, көрүңүздөр, биринчи гана туут, туугандар. Бул американка менен голштин породасындагы. Мына, желинин көрүңүздөр, артынан дагы көрсөтүп коелу. Мына, туугандар, алдыда сурайбыз. Мынакей, момундай таза кандуу голштин, э? Булар таза кандуу голштин. Мынакей, артынан да көрсөтөлүчү могу желиндерин. Алам деген бир туугандар болсо, номерлерин коебуз байкебиздин, чалып сурап, доставкалар болот. Бул уйлардын, кунаажындардын турган адреси Бишкек шаары, село Ленинскийде, Аламүдүн районунда. Мына, караңыздар, могу өтө мыкты экен. Биринчи туут, башынан өстүрөм деген бир туугандарга. Мынакей, бооз, көрүңүздөр, 7,5 айдан 8,5 айга чейин бооз. Мына, бул голштин, жоош экен. Анан бул американка голштин. Баалары кандай болот, баалары? Баалары 165тен болот. 165тен, үчөө тең, э? Ооба. Мына, үчөөнүн бир алам десеңиздер да, сүйлөшсөңүздөр болот. Бир аз жол кырасына түшүп беребиз. Жолуна дагы түшүп берет экен. Мынакей, 165 000 сомдон койду, туугандар. Үч баш, жалпы саны. Алдыда койлор да бар, туугандар. Мынакей, семиз кочкорлор, аларды дагы көрүңүздөр, азыр көргөзөбүз. Мынакей, желинин көрүңүздөр. Мына, туугандар, мына ушундай. Видеого лайк басып, каналды колдоп көрүңүздөр. Эгерде кимде ким ушул бооз кунаажындарды алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Мынакей, үч баш, жалпы саны, биринчи гана туут. Негизи Ленинскийде жакшы уйлар чыгат. Караңыздар, бул голштин. Мынакей, бир бирден көргөзүп коелу, достор, шашпай. Мына, арттарын көрүңүздөр. Мына, желини жакшы экен монуку. Сүттүү, э? Бул голштин эми сүт породада. Мына, артынан көрүңүздөр. Каналдары да жакшы. Мынакей, ушундай голштин. Мынакей, желиндери. Наркыларды бери айдачы, караңыздар. Мына, андан кийин бул американка менен голштин породасындагы экен. Желинин көрүңүздөр, жоондугун көрүңүздөр. Мына, туугандар, эки тиш, көрүңүздөр, мына эки тиш кунаажындар, тишинен дагы билсеңиздер болот. Мына, шашпай көрсөтүп беребиз. Мына, эки тиш экен. Болду, кое бере бер. Кана, алдыда дагы тиги экөөнү дагы көргөзүп берели, туугандар, сиздер үчүн. Мына, алам деген бир туугандар телефон менен ишти бүтүрсөңүздөр болот. Жети дубандан чалсаңыздар, доставкаларын кылып берет, эгер алам деген бир туугандар болсо. Мынакей, мынакей, буну дагы көрөлү. Ачты, мына, эки тиш, туугандар. Кана, оппа, шашпа, шашпа. Мынакей, мына эки тиш экен. Болду, кое бер. Эки тиш, туугандар, көрдүңүздөр, э? Андан кийин муну көрөбүз. Мына, андан кийинки үчүнчүбүз. Мына, тиши эки тиш, мына, таза кунаажындар, туугандар, караңыздар, жоон, эттүү экен. Чалып байланыша бересиздер, туугандар. Анда эмесе кимде ким алса, буйруп, насип кылсын демекчибиз, достор. Туугандар, мынакей семиз кочкорлор, жалпы саны айда 40 баш бар, сатылат. Булар дагы союшка даяр, 6 ай байланган. Караңыздар, мына чекеден, мына айда, айда. Мына, туугандар, той томолок, кудда сөөк тозом деген бир туугандар болсо, мына Алматинский көчөдө, Ленинский райондо, жакын Бишкекке. Караңыздар, мына семиз баардыгы, куйруктары чоңдору бар, момундай кичинекейлери бар, момундайлары бар. Келип жанынан көрүп алам десеңиздер, мынакей, мына, ох. Мына, туугандар, ушул кочкорлор семиз. Бааларын айтсак, туугандар, мына чубачы көргөзүп берели. Мынакей, баардыгы семиз. Булар откормдо турган. Канча ай турган? 7-8 ай. 7-8 ай турган экен. Мен 6 ай депмин, 7-8 ай турган экен, туугандар. Мына музоолор сатылбайт. Мына кочкорлор, жалаң семиз кочкорлор. Баалары 22 000 сомдон. Мына курука дагы сүйлөшсө болот, бирден алсаңыздар дагы болот. Мына союшка даяр, узун узун ак. Номерлерге чалыңыздар, байланышып алсаңыздар болот, мына, туугандар. Мына андан кийин ушул уй дагы бар. Азыркы учурда саан. Мынакей сүт каналдарын көрүңүздөр, достор, туугандар. Бул үчүнчүсүн тууган, төртүнчүсүнө бооз. Канча ай бооз? Бул 2 ай бооз. 2 ай бооз, мына. Искусственный жана швиц, молочный швицке осеменение кылганбыз да. Мынакей. Специально. Швицке осеменение болуптур, кыскасы, э? Ооба. Мына, туугандар. Азыр мунун 20 литр сүтү бар. 20 литр сүтү бар. Келип саап көрүп, эмне кылса болот. Алса болот. Кана, жетелечи, желиндерин көрсөтөйлү. Мынакей, өтө чоң желин экен, э? 20 литр сүтү бар. Азыр саалган да просто, э, байке? Ооба. Азыр салынган. Аппаратта сайыс, э, негизи? Аппаратта сайм. Колдо деле сааса болот. Колдо деле болсо сааса болот. Мынакей желиндери. Жоош, жакшы. Жоош, жумшакпы желиндери? Төртөө тең иштейт, э? Төртөө тең иштейт. Мынакей, көрүңүздөр, мына сүт каналдарын көрүңүздөр. Кана, аралыктары дагы кенен кенен экен, выз выз чыгат турбайбы. Мынакей, охо, мына, достор, болду. Баасы канча эми мунун, мына ушул? Баасы 165 мунун баасы. 165 000 сом. Мына чоң үй экен, өзү сөөктүү экен. Чоң, сөөктүү, ооба. Сүтү дагы жакшы экен, көрдүңүздөр, 165 000. Желиндери да жакшы аябай, үрүптөрү мындай чоң чоң. Чоң чоң. Саганга аябай жумшак, удобный. Мына дагы бир сере көргөзүп коелу, достор. Мына караңыздар, 165 000, бооз. Мынакей ушул номерлерге чалып байланышып, үч биринчи туут, анан ушул уй, анан момундай семиз кочкорлор бар, сатылат баары.